Бүгүн биз билим берүү тармагындагы оош кыйыштар, деги эле заманга жараша окуу программалары өзгөрүш керекпи деген талкууга чакырып атабыз. Сиздерди жүрүңүздөр, эфирибизге биз жайгашып, жайланышалы. Сиз Арсен биздин да коногубуз. Арсен менен ким жакшылык, сиздер үстүндөгү камера эмеге чыксаңыздар. Студиябызга. Сиз билмейм, мен менен бул жакта. Сиздер үстүңкү. Бияка өтүңүз. Түргө өтүңүз. Билими күчтүү, бирди ал эми билими күчтүү миңди жыгат деп кыргыздар айткандай эле, деги эле билим берүү тармагы бизде актуалдуу оюнча калууда, деги эле заманга жараша билим берүү системасын өзгөртүшүбүз керекпи? Же биз билим берүү системасын өзгөртө албай, таланттуу балдарыбызды сыртка чыгара албай, ошо таланттуу балдарыбыздын байлыгын, акыл байлыгын колдоно албай калабызбы? Бүгүн дал ушул темада билеги жанбаган билим берүү тармагы тууралуу сөз кылабыз. Анда биздин студиябызга куш келипсиздер. Мен студияда коноктор менен тааныштырсам, мен жан да азыр билим берүү академиясынын Кыргыз Республикасындагы өкүлү Адылбек Касымов мырза, келдиңиз, саламатсыз. Рахмат. Ошондой эле биздин экинчи студиябызда Интеллект окуу борбордунун жетекчиси, негиздөөчүсү Жакшылык Матанов мырза. Саламатсызбы? Сизди бүгүн жакшы жаңылык менен чакыргам, анткени биздин Арсен Рахымбеков деген жашынакай 12 жаштагы биздин уулубуз бир эле Кыргызстанда эмес, дүйнөдөгү эң мыкты жаш математиктердин катарын толуктап келет. Сиздин бүгүн бул эфирдин алдында дагы бир даярдап атып, ушу сонун идеяларыңызды уктук. Куш келипсиз. Ошондой эле таалим, креатив таалим билим берүү жеке мектебинин аткаруучу директору Салкын Карипова эжебизди куш келипсиз биздин студиябызга. Ушундай балдарды чыгаруу үчүн биз билим берүү системасында окуу программасын өзгөртүшүбүз керекпи? Деги эле биз кандай болгондо ушундай таланттуу балдарды чыгара алабыз деген темада талкуу кылабыз. Эгерде сиздерге биздин талкуу кызыгууну жаратса, анда биз менен түз байланышка чыгып 0312-5920-70 телефонуна дагы чалсаңыздар болот. Анда ушу жеңишке жетишип келген Арсен мырзага сөз кезегин биринчилерден болуп берелик. Арсен, сиздин ийгилигиңиз биз үчүн, кыргызстандыктар үчүн да өтө кубанычта. Сиздин ийгилигиңиз менен куттуктайбыз. Негизи бул ийгиликке сиз кантип жетиштиңиз? Чоң рахмат. Башында биз ушу удивительные люди телешоун билип катышып келгенбиз. Анан бизди анкета жазып, бизди чакырышкан, аябай кубанычта болуп машыгын баштаганбыз. Ошо сиз 3-чү курстун математика факультетинин студенттери менен эсеп чыгарууда алардан бир нече убакытты озуп чыгып атасыз. Ошондо сиз 3 секунданын ичинде алардан эрте эсептейт экенсиз да, эсептечи. Аябай таң калышты. Ошо сиз дагы ким менен таймашкыңыз келип калды? Ну эми любой адам менен таймашталам. Ийгилик сизге. Негизи жакшы шакирт же болбосо жакшы талантты көзүн ачып ошону таптап жүргөн да жакшы устат менен шакирт экөө бирдей жолугушу керек деп айтылат эмеспи? Биздин да ушул Арсенди элге чыгарып, ушул менталдык арифметика аркылуу математикага алып келген ушу биздин Жакшылыкка сөз бергим келип атат. Жакшылык, сиз эмне үчүн журналистикада жүрүп эле билим берүүгө кетип калдыңыз? Сиздин учурдагы билим берүү тармагы боюнча оюңуз кандай? Саламатсыздарбы, рахмат ушул студияга чакырып бергениңиздерге үчүн. Негизи мен журналистикадан кеткениме 4-5 жыл болуп калды. Эң негизги бул окуу борборун түзгөнүмдүн себеби, мен кичинекей кезимден бери кыялым болчу, ушундай мектеп ачам, ушундай жайлоодо кого айтап жүргөн, шыгы бар, бирок мектепти аны байкай албай жүргөн балдарды таап, ошолорду Кыргызстанды дүйнөгө билим менен таанытам деген кыялым бар болчу. 5-чү класстан берки ошол кыялымды ишке ашырып, ушу Интеллект окуу борборун түзүп, Интеллект окуу борборунун алгачкы ушу жетишкен
келгендиктерим, Арсен Орто Азияга ошо өзүн тааныштыра алды. Мындай болгон балдар бизде аябай көп. Буюрса кийинки жылдардагы мындан да көп балдарды ушундай Арсенде болгон досторун, бизде окуган бардык балдарды дүйнөлүгү Кыргызстанды билим менен таанытууга аракет кылабыз. Рахмат. Бирок биз ушул студиядагы маек үстү талкуусту уюштурар алдында Билим берүү министрлигине дагы кечеден бери кайрылып, дал ушул окуу программаларын өзгөртүү керекпи же кандай позицияда келатасыздар деп жаңы министрге чыкканыбызда бүгүн дал ушул маалга чейин алардын бир жыйналышы болуп кондугуна байланыштуу бизге келбейбиз деп баш тартышты. Ошол эле учурда Билим берүү академиясынын өкүлүн чакырдык элек, окуу китептери бизде окуу программалары боюнча адис деп сизге чакырып отурабыз. Сиз айтсаңыз, негизи Адылбек мырза, бизде окуу программалары ушу замандын талабына жараша берилип атабы билим берүү тармагынан же биз артта калып калдыкпы? Биздин орто мектептен башталыш класстардан баштап мазмундук жактан түп тамырынан өзгөртүү керек. Себеби мунун бир көрүнүп эле турат, анан ошого көңүл урмаксан болуп билмексен болуп коюп атабыз да. Мисалы үчүн ПИЗА жанагы эл аралык изилдөөсүндө Кыргызстан эң акыркы орунду ээлеп атат. Ушундай эле кырдаал Францияда болгон экен. Ошол мурунку немеси президенти ошол реформанын башында турган. Эмне үчүн биз артта калдык депчи. Программаны кабыл алып өзү жетектеп өзү ошол жолго салган. Бизде дагы ушундай бир кырдаал түзүлүп турат. Азыр муну жолго салуу зарылчылыгы турат. Мазмунун биз азыр айтып атпайбыз, мына мектептеги программа түп тамырынан кайра өзгөртүлүш керек. Көп материалдар эски. Эскирип калган. Кайсы материал? Баланын азыркы учурдагы баланын өнүгүшүнө, анын психологиялык дараметине ылайыкталган материалдар аз. Аз азырчы. Азыр бизде мына азыр эле Арсенди көрдүңүз. Арсенге ылайык программа жок. Мектепте андай программа. Арсенге ошогон бизде миңдеген балдар бар. Ошол балдарды Арсенди го мына Азамат неме жакшылык таап алып анан алып чыгып атат. Бүтүндөй система ошого иштеш керек да, ошондо таланттуу балдарды алып чыкканга иштеш керек да. Бул таланттуу балдар биздин байлык, эң мына алтындан алтынга башка нерсеге салыштырууга болбойт бул балдардычы. Мындай талант мектеп ушундай балдар үчүн иштеш керек. Система өзү ушундай балдар үчүн иштеш керек. Анан кайсы бир четинен эле бардыгын жаңылаш керек. Мен бул академия билим берүү академиясына келгенде ошону көздөп келдим. Мен ушул билим берүү тармагын жаңылаш керек. Бизде мындай бир стандарт деген балекет бар. Стандартка салышы, стандартка салганда эле бүттү. 2030 жылга чейин базистик окуу китептери, окуу программалары боюнча атайын 5 жылдык программа кабыл алып атасыз деди да. Ушул сиздердин билим берүү академиясы дагы, билим берүү министрлиги дагы. Эми биздечи андай долбоорлор көп болду. Буга чейин көп болду. Бирок бирөө дагы азыркыга чейин бир мына реформага жөлөк боло турганын көрө элекпиз да. Реформа деп айтабыз, бирок реформанына жөлөк боло турган нерсени жасабай атпайбызбы? Аны далилдеп отурушунун кереги жок. Мектептеги балдарды мен бир жерден окуп калганым бар. Мына Россия азыр тынчсызданып атат. Мына СНГ өлкөлөрү тынчсызданып, биз дагы эле жай баракат жүрөбүз. Билим берүү боюнча жана сиз айткан система ПИСА боюнча биз рейтингке 2012 жылдан бери катышпай калганбыз. 2009 жылы рейтингте 65 орунда турганыбыз ал баарына белгилүү. Ошондон кийин дагы каржылоо жок болуп Дүйнөлүк банктан алынган экен да. Негизи биз ушул окуу системасынан артта калып атабызбы? Бизде азыр байланышта бардык балдар гений боло алат деген агартуучу, педагог, окутуучу Асылбек Жоданбеков бар. Сиз менен байланышка чыгып атабыз, Асылбек агай. Саламатсыз, кандайсыз? Саламатсыздарбы? Отам сиздерди. Биз ушул окуу программалары боюнча талкуу жүргүзүп атканбыз. Негизи заманга жараша окуу программаларын өзгөртүшүбүз керекпи же болбосо биз ушул 2030 жылга чейин азыр базистик программада мындай сунушталып атат да. Сиздин пикириңиз кандай агартуучу катары?
Саламатсыздарбы. Эми бүгүнкү күндө негизинен стандарттан баштап окуу пландары, окуу программалары, андан тышкары ушул методика боюнча республикада мындай мазмундук жактан болсун, методикалык жактан болсун, ушул биз көз карандысызды алгандан бери эле мындай аракеттер аябай болуп келатат да. Бул ушул министрлик тарабынан, атайын илимий мекемелер тарабынан. Бирок бүгүнкү күндө канчалык деңгээлде ошол реформалык аракеттер ишке ашып атат? Албетте, белгилүү деңгээлде мында мисалы үчүн 10 жыл мурунку караганда мындай сабакты окутууда болсун, азыркы мына жаңы кабыл алынган стандартта болсун, окуу пландарыбызда мындай өзгөрүүлөр, өнүгүүлөр бар. Бирок тилекке каршы биз дагы эле болсо мындай замандан артта калып атабыз да. Мен ушул көчө эле ушул Бишкектин бир мектебинде 9-чу класстарга сабак өтүп жатып, аларга мындай суроо бердим да. Силер ушул азыркы биз мектептен окутулуп аткан, биз окутуп аткан учурда сабактардын мындай жүктөмүнө, деги эле өзү мындай мектепте окуп аткандарды, убактыңарды мындай ырасыңарбы, өткөрүп аткан убактыңарга ырасыңарбы десем, жок деп жооп беришти балдар. Демек балдардын оюнда азыркы күндө биз демек заман талабына ылайык мындай аларга ошол методикада болсун, предметтерде болсун сунуш даярдап атабыз да. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө, менин оюмча, азыркы күндө бизде мына окуу жүктөмү да аябай көп, и ошол эле мезгилде биз кандай бир деңгээлде балдарга тандоо мүмкүнчүлүктөрүн дагы ошол жанагы биз билебиз да, окуу жанагы окуу пландарында жанагындай мектеп компоненти, аймактык компонент деген түшүнүктөр бар. Ошол мектеп компонентин көбүрөөк кандай бир деңгээлде мүмкүнчүлүк беришибиз керек да. Рахмат Асылбек агай, дагы бир суроо бар эле да. Бизде жанагындай балдарды өстүрүү, сиз дайыма эле айтып келесиз го, балдарды ар бир бала гений, бирок ошонун талантын ача билүүгө мугалимдердин дарамети жетсе ошо жакшы болот эле депчи. Негизи ар бир баланын талантын ачууда биздин ушу окуу программасы ача алабы, же болбосо тескерисинче басмырлап коебу? Эми бүгүнкү күндө ушул Бишкек шаарында болсун, мына мен азыр аймактарды кыдырып жүрүп атам, аймактарда болсун ушул нерсе бар. Ата энелер бүгүнкү күндө балдарды ар тараптуу өнүгүүгө мектепке эле берип койбостон кызматташып, мектептен тышкаркы ар кандай кружокторго бере баштады да. Албетте, бүгүнкү күндө мектеп болгон, мамлекет кандай бир деңгээлде жумшаган күчүн аракети мектеп берип атат. Бирок бул жерде эң негизги нерсеси ошол ата эненин, анан бүгүнкү күндө мен ойлойт элем, ушул мектептен тышкаркы кошумча кружокторду, ар кандай балдарды өнүктүрө турган иш чараларды биз күчөтүшүбүз керек да. Тилек дегенде тилекке каршы, мектеп бүгүнкү күндө абдан мындай мамлекеттик машина абдан оор да. Мектептеги кандай бир деңгээлде окуу программаларын өзгөртүү, жаңылыктарды киргизүү абдан оордук менен өтө кандай узак убакыт алат да. Ошондуктан мүмкүн болушунча биз ата энелерге, анан мектепке да көпчүлүк учурда мындай көбүрөөк мындай тандоо мүмкүнчүлүктөрүн, анан балдарга да анализ жүргүзүп, өзгөчө жогорку класстарда балдар менен дагы кандай бир деңгээлде алардын талаптарын дагы мындай мониторинг кылып турсак аябай жакшы болот эле да. Балдарды жакшы өнүктүрөт элек ушул шартта. Асылбек ага, айтсаңыз ушу сиздин бир сунуш катары да, эми мисалы мектепти, мамлекетти күтсө болбой жатат да, билим берүүдө ар бир эле ата эне баласынын замандан калбашын талап кылат эмеспи, баягы ошого далалат кылат экен. Негизи ата энелерге кандай кеңеш бере аласыз? Ушул эле учурда каржылык маселесин дагы мындай капчыгына дал келе турганда биздин кыргызстандыктардын орточо кирешесин эске алып. Ата энелерге жөнөкөй кеңеш. Ата энелерге жөнөкөй кеңеш, биз балдар менен көбүрөөк баарлашыбыз керек. Алардын талаптарын, алардын кызыкчылыктарын аныктап, ошого карата балдар менен чогуу өнүгүп, балдар менен чогуу аракет кылып, көбүрөөк убакыт коротуп, анан эң негизги нерсеси ушул балдардын талаптарына жооп бергендей аларга мындай багыттап, ошол багытташыбыз керек да. Бул как раз жанагы бала менен ата эненин чогуу, биргеликте өнүгүүсү, издинүү менен ишке аша турган процесс да. Менин оюмча бул процесстен Кыргызстан бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр эле, азыр ата энелер көбүрөөк мындай балдарга басым жасап, балдардын өнүгүүсүнө мындай маани берип калды десек болот да. Рахмат Асылбек агай, сиз ушу биздин байланышта Асылбек Жоданбеков агайыбыз болду. Ал Таласта тренингде жүрсө дагы дал ушул биздин билим берүү системасына өзүнүн кайдыгер эместигин көргөзүп, бизге байланышка чыгып бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Ушул эле учурда
биз негизи кайсыл жакка өнүгүшүбүз керек деген ата-энелердин астында тандоо болуп калып атканда айрым ата-энелер ушу жеке мектептерге балдарын окутуу менен канча акчасын берсе дагы ошого макул болуп ошого окутуу менен бул кырдаалдан чыгууну көздөп атышат да. Ушул кырдаалдан чыгып атабыз деп көздөп атышат. Ошон үчүн биз жеке мектептерди дагы мугалимин чакырганбыз. Салкынай эже, айтсаңыз, сиздердин мектеп кайсы окуу программасы менен окутат? Бул кандай эмнелер бар сиздерди кызыктыра турган? Биздин билим берүү комплекс, креатив таалим билим берүү комплекси кадимкидей эле министрлик тарабынан бекитилген базистик окуу программасын ишке ашырабыз. Бир гана мамлекеттик мектептерден өзгөчөлөнүп, бизде толугу окуу күн. Мамлекеттик мектептерде таптакыр билим берүү начар деп мен айткандан алысмын. Анткени ушул билим берүү тармагында эң жакшы көрсөткүчкө ээ болгондагы мектептер арбын. Мен ойлойм, көпчүлүгү ошол мектептин өзүнүн өнүгүү стратегиясына, багытына, анан эң негизгиси ошол мугалимдердин же болбосо адистердин билимине көз каранды. Эгерде азыр мынакей жаңы эле айтып кеттик, биздин мына уулубуз татынакай көрсөткүчтөргө ээ болуп ушул Кыргызстандын жүзүн дүйнөгө таанытып отурат. Эгерде аны байкап убагында мынакей агайы жакшылык жетелеп жол көрсөтүп ийгиликке жетелебегенде анда ал балким ошол окуган мектебинде эле мектептин деңгээлинде эле калып калмак, көрүнбөй калмак. Алтынды дагы тазалап таап алып анан элди суктанаарлык буюм жасаган сыяктуу. Мен ойлойм, ошол мугалимде мугалим адистерге көз каранды. Албетте азыр Асылбек мырза айтып кетти, бүгүнкү учурда баягы чындыгын айтканда коом ошону менен бирге үй бүлөнүн социалдык абалы көп нерсени чечет эмеспи? Бүгүнкү күндө ата-энелер чындыгында эле балдарына абдан көп материалдык жактан салымын кошуп, ар тараптуу өнүгүүсүнө каражат жумшап, ошол бала бир эле учурда терең билим гана ээ болбостон, ушул коомдо өз ордун тапкан, татыктуу тарбияга ээ болгон, өлкөсү үчүн, мекени үчүн кызмат кыла алган, анан албетте өз жашоосун татыктуу жашап кете ала тургандай ар тараптан өнүккөн инсан болушуна ушунчалык басым коюп жаткандыгын биз сезип атабыз. Анткени менчик мектеп, креатив таалим мынакей бүгүнкү күндө бизде 3-үчүнчү жыл иштеп атабыз. Мына ушул 3-үчүнчү жылы иштеп аткан кезде биз өз алдыбызга азыр кандай максаттарды койгонбуз? Эң биринчи кезекте ушул айтып аткан баягы окуучунун билим сапаты дейбиз, бирок ошол билимин көтөрүш үчүн, тарбиясы мыкты болуш үчүн эң биринчи кезекте ошол балдарга татыктуу шарт түзүлүш керек, жакшы мектеп болуш керек, мектепте иштеген мыкты адистер болуш керек. Сиз эми айтсаңыз, мына мамлекеттик эле программа менен иштейт экенсиздер билим берүү тармагында, анда эмне үчүн жеке мектептер ийгиликке жетишип, ал эми ушул эле Бишкектин мектептери Баткендин мектептеринен дагы жана жалпы тестирлөөдө дагы калып калып атышат? Мен Баткендин мектебиндеги балдардан тестирлөөдөн таптакыр калып калган дегенге каршымын. Анткени чындыгында эле орто эсеп менен алганда Бишкектин мектептеринин билим көрсөткүчтөрү жаман деп айта албайм. Менчик мектептерде балким жогору болушу мүмкүн. Эмне үчүн? Анткени ал жерде толугу окуу күнү каралган, балдардын ден соолугуна кам көрүлгөн. Маселен, биздин мектепти ала турган болсок, 3 маал тамак уюштурулган, андан тышкары сабактарын окуп бүткөндөн кийин үй тапшырмасы мектепте аткарылат. Демек, мугалимдин жардамы ошол жерде каралат. Балдардын деңгээлине жараша, эгерде программаны өздөштүрө албаган, эми ар түрдүү балдар келет да, ар кайсы мектептерден келет, ал жердеги алган билимдери, деңгээлдери ар кандай. Натыйжада коррекциялык топ деп, ал үчүн өзүнчө мугалимдер балдар менен жекече иштейт. Ал эми билим деңгээли жогору көрсөткүчкө ээ болгон балдар менен олимпиадалык резерв деп ал балдар менен өзүнчө өркүндөтүлгөн программа менен иштелет. Мына бир сөз менен айтканда, балдар ар дайым консультацияга муктаж да. Демек, мына ошол жанынан жардам бергенге мүмкүнчүлүк болот. Тапшырма аткарып аткан кезде ошол кесиптин ээси ошол предметти жакындан түшүнбөгөн жерлерин көрсөтүп чогуу иштегенге мүмкүнчүлүк болот. Мамлекеттик мектептерде
жерде тапшырмаларды аткарып кеткенден кийин үйгө кетет, атене жумушта болот, кечинде келет. Андан тышкары тапшырмалардын жүктөмү дагы абдан чоң да. Ошондуктан балдар кээде аткара албай калат, түшүнбөгөн учурлар болот. Жардам ала албагандыктан анан жанагы балдардын психологиялык ар кандай баягы оор кырдаалга учурап калган учурлар болот. Бул жерде менимче эң негизгиси ошол менчик мектептин өзгөчөлүгү. Салкын эже, сиздин айткан позицияларыңыз түшүнүктүү болду. Ушул эле учурда деги эле арсендей болгон таланттуу балдарды чыгарыш үчүн ата-энеби, мектеппи, мамлекетпи деги эле ким кандай аракеттер жасашы керек деги эле ошол эле учурда 3 алып 2 алып окуп калган балдардан генийлерди кантип чыгарсак болот деп сиз атайын изилдөө жүргүзгөнкесиз, ушул боюнча айтып кетсеңиз да. Мен 1992-1995 жылга чейин ошол жалаң 3-2 деп анан кийин ортодо эптеп көчүрүп койгон балдарды изилдегем да. Бул балдардын мен бир ага кайрылып калганымдын себеби россиялык бир окумуштуу жазып бир да, генийлердин баардыгы ошонун арасында калып атат депчи. 80% ошол жакта калып атат, 20% гана жанагы мектептин немесине талабына жооп берет депчи. Анан мен изилдеп көргөндө чындыгында ошол жакта экен балдардын таланттуу балдар. Анан ошондо мен жыйынтыкка келдим. Биздин мектептер таланттуу балдар үчүн эмес экен. Таланттуу балдарга ылайыкталган мектепти түзүшүбүз керек экен деп мен ошондо бир 5-6 деме бергем, рекомендация бергем. Кандай сунушмуш ошондо? Биздин эң биринчи басым ошол жерде мен мугалимге бергем. Мугалим кандай болуш керек депчи. Мугалим өзү бизде демейде сабак берүүчү эле да, сабак берүүчү. Азыр дагы мурда программаны билишчү эле азыр китептин ичине эле кирип калышты да мугалимдерчи. Китеп менен эле чектелет. Эми чыгармачыл мугалимдерди айтып аткан жокмун мен. Жалпы жанагы массадагы мугалимдерди айтып атам да. Алар мектептин ошо окуу китеп менен эле чектелип калганда ошол жердеги тапшырмаларды берет. Бизде бир неме болду да, бир бала олимпиадада маселени, олимпиаданын маселесин чыгарыптыр да. Математиктер карап айтып атат, жок бул туура эмес дейт. Жооп туура, бирок бул туура эмес жол дейт да. Анан бала айтып атат, бул жол мынандай коюп койду алдыбызга, анан кийин отурабыз. Математиктер баары карап, анан бирөө таап чыкты, бул баланыкы туура экен депчи. Себеби мынабу жерде, мынабу шартта мынабу чыгат экен деп ошол. Эми ал илимпоз математик тапты. Эми жөнөкөй мектептеги мугалимди алып көрөлү. Ошондой кыла алабы? Бизде мындай тиги мынау жол менен гана чыгарышың керек, мынау жол туура эмес деген формула менен эсептеп, формула менен чыгарабыз да биз. Формула менен эсептебей турган дагы жолдор бар да. Ошондой биз стандарт, мен ошол изилдөөмдө стандарттуу маселелер, анан стандарттуу эмес маселелер деп бөлгөм да. Анан стандарттуу маселелер баардык балдар стандарттуу эмес маселеге кызыгат экен. Ошо америкалык изилдөөлөрдө дагы жаш балдар дагы гений болуп мектепке келишип кандайдыр бир тесттерди бергенде алар 100% жана стандарттуу эмес жоопторду берерин, бирок орто куракка келгенден кийин стандарттуу баягы рамкага салынып калаарын да изилдеп чыгышкан экен да. Негизи ушу биз Арсен жөнүндө дагы башында сөз кылбадыкпы? Арсен азыркы учурда дүйнөдөгү менталдык арифметика боюнча өзүнүн эң мыкты көрсөткүчү менен дүйнөдө канчанчы орунга чыккандыгын атайын табло жарыялашты да. Мына биз ошол таблого көңүл бурсак, анда азыр мынанки көрүп атасыздар. Таблодо биздин Кыргызстандын атынан чыккан Арсенди канчанчы позицияда, бул деген 11-чи катарда, 8-чи катарда туруп атат. 11-чи катардагы адамдардын ичине киргендиктен бул демек дүйнөдөгү мыкты 10 адамдын бири деп эсептелинет да. Негизи ушу жакшылыкка кайра кайтыпкым келет да. Ушундай таланттуу балдарды чыгаруу оңойбу? Эми мындай биз азыр жогоруда агайлар дагы, эжелер да айтып кетти, баардык көйгөйлөрдү билим берүү тармагындагы. Мен мындай мисал келтирип баштайын баштан. Биз азыр бир чирип калган бактын жалбырактары жөнүндө, бутактары жөнүндө кеп сөз кылып атабыз, талкуулап атабыз. Бирок бак эмне себептен куурап калды? Тамыры жөнүндө сөз кылбай атабыз да. Эң биринчи маселе
агай айтты жогоруда жакшы айтты. Системаны өзгөртүш керек. Системаны кимдер өзгөртөт? Системаны ошо жерде кадрлар өзгөртөт. Биринчи биз кадрларды алмаштырышыбыз керек. Министрликте отурган азыркы иштеп аткан буга чейин иштеп келген адамдар булар башкача бир ой жүгүртүп сыра эртең менен жаздыктан башын көтөргөндө эле башка нерсени ойлоп калбайт. Булар буга чейинки кылып келгенин аттарын өзгөртүп заттары сапаты ошол бойдон эле улашат. Булар кагаз жүзүндө эле бир нерселерди өзгөртмүш болот, бирок сапатка келгенде иш жүзүндө алар ошол эле нерсени кылат. Алар өзгөрүп кетпейт. Алар 40'tan 50'den aşkın adamlar, alar da özgörtüge mümkün emez. Bugün biz bilim beri, Kırgızstan'daki bilim berinin sistemasını özgörtüğünü kağılasak, bugün biz kadrlarda özgörtüşüz gerek. Birinci, ministerlikte oturgan kadrlarda. Birinci mesele. Ekinci mesele de, joğurda mugalimder de ait otaslar. Mugalimder bunda ötüş gerek, dinde ötüş gerek. Tura, birok mugalimder ağa ötüge mümkünçülük tüzüp beri ota o mamleket. Jok da, alarga birinci stimul gerek. Үйүндө баласы ачык отурса, кийип, мектепке кийип келгенге кийими жок отурса, өзүн көйгөй үйүндө проблемалар толуп атса, каякта баланы аны алдыга сүйрөп чыгат? Ал өзүнчө үйүндө маселелерин чечиш керек. Биринчи, экинчиден мугалимдердин айлыгын көтөрүш керек. Бизде билим берүү системасын өзгөртүү үчүн эң биринчи министрликте кадрларды өзгөртүп, экинчи мугалимдерге көңүл буруп, алардын айлыгын көтөрүп, мэ айына сага 60,000, 70,000 сом. Эми бизден Кыргызстандан мондай балдар чыгар. Дүйнөдөгү эң алдыңкы балдар ушул биздин мектептен, биздин Кыргызстандан чыксын деп талапты койгондо гана ошондо жыйынтык болот. А биз отуруп алып бүгүн жалбырагы түшүп атат. Эмнеге саргайып кеткен? Күзүндө саргайып кеткенби же жазында саргайып кеткенби деп талкуулап отурабыз. Бул эң туура эмес талкуу деп эсептейм. Ошондуктан бүгүн мен баса белгилеп айтып кетейин. Бүгүнкү күнү эл башы, журт башы болгон президент ушуга көңүл буруп, биз бүгүнкү күнү билим берүү системасын өзгөртпөсөк, эртең биздин мамлекеттин башына келе турчу кадрлар жокко эсе болуп калды. Анткени баары тең эле капитализм доорунда алар акча табуунун гана жолун көздөп, ошо менен гана алек болуп калды. Жогоруда агай туура айтты. Албетте билим берүүдө мектептеги балдардын азыркы Z поколение деп коет, Z муундагы балдар мурунку биздин кичинекейибиздеги эмес. Алардын ой жүгүртүүсү башка. Аларга башкача билим берүүнүн жол жобосун айтыш керек. Мисалы, советтер доорунда билим берүү системасы аябай жакшы болгон. Биз ошо менен окута атабыз дейбиз. Ай, ал кезде советтер доорунда ошол кезде жакшы болгон ал система. Азыркы балдарга ал доор, ал система өтпөйт. Азыркы балдарга финский система деп азыр дүйнөдө биринчи орунда болот. Азыркы талап кылган ошолор жан дүйнөсү, ошолордун акыл талап кылган билим дебиш керек. Бүгүн отуруп 512 мегабайт. Жакшылык мырза, азыр биз дагы Америкада биздин белгилүү журналист Улан Карыпов менен байланышка чыгып атабыз. Америкадагы таң атпай саат эрте болду, убакыттын ошо таң атпай сизди ойготтук. Негизи билим берүү тармагы боюнча сүйлөшүп атабыз. Бизде мисалы үчүн билим берүү системасында окуу программасын заманга жараша өзгөртүшүбүз керекпи? Улан мырза, ушу сиз менен эфир аркылуу учурашып, ушу маегибизди улантсак. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, абдан кубанычтамын. Ооба, бизде азыр таңкы 8:00 өттү. Биздин мектеп окуучулары дагы мектепке келип аткан учуру. Менин артымда, эгерде байкасаңыздар, мынакей мектеп атайын ушу эфирге чыгуу үчүн ушул позицияны келип тандадым. Мен айта кетким келет эң эле башында. Америка бул абдан чоң мамлекет болгондуктан ар бир штаттын өзүнүн мыйзамы, өзүнүн эрежеси, өзүнүн тартиби бар. Андыктан мен тек Пенсильвания штатына тиешелүү болгон гана эрежелерге ылайык сүйлөй алам. Ал эми жалпы Америка ушундай турбайбы деп айтуудан алысмын. Себеп дегенде ар бир жерде өзүнүн тартип эрежелери бар. Улан мырза, айтсаңыз, мынакей бизде окуу программалары боюнча көп талкуу болуп атат да, негизи бизде көп балдарга жүктөлгөн дейт предметтердин турмушка колдонулушу канчалык ушу зарылдыгы бар деген дагы талкуулар болуп атат, системаны өзгөртүш керек деп. Сиз биздин Кыргызстандын билим берүү системасын билесиз, азыр балдарыңыз Американын системасында окуп атат. Эмне өзгөчөлүгүн байкадыңыз да, бизде эмне ашыкча жана эмне бизде туура кетип баратабыз? Эми система тууралуу мен объективдүү оюмду айта албайм го, себеп дегенде мен эми билим берүү тармагында иштеген адис болбогондуктан. Бирок жеке атене катары жана мындай байкоочу катары айта турган болсом, биздеги система, билим берүү системанын бир эме айырмачылыгы, менин жеке пикиримде, бизден балким баягы илгерки советтик система калып калганбы дейм да, баягы балага жаттоого басым жасалат да. Мисалы үчүн, баланы анчы параграфтан түгүнчөнчүгө чейин жаттап кел, окуп кел деп. Анан бала ошону жаттап гана келет дагы, жооп берет. Анан жооп бергенден кийин бир эки жумадан кийин унутуп калат. Анткени ал аны өзүнүн мындай ички аң сезими менен, түшүнүүсү менен жашап өтпөйт экен да. А бул жакта кайсы гана предмет болбосун, ошол предметке баягы критическое мышление деп коет го, мындай өзүң ой жүгүртүп, өзүң талдап
ошонун үстүндө атайын бир проекттерди жазап, анан тапшырганда сен ошону мындай тереңирээк түшүнүп калат экенсиң да. Сиз дагы айтсаңыз, мисалы үчүн бизде мектептерде баа коюу системасы барго, мисалы үчүн 2 алат, балдар 3 алат, ошол эле 4-5 алган окуучулар бар, бирок турмушта алардын канчалык деңгээлде ийгиликтүү болгонун биз мындай эсептей албай жатабыз да. Жана андай отличниктердин синдрому деген дагы бар болуп атат. Бир нерсени ката кетирип албайын деп корккон балдар, же ошол эле учурда 2 алган балдар тартынган учурлар, ушул боюнча дагы пикириңиз барбы? Эми чынында абдан чоң айырма бар да. Мисалы үчүн бул Пенсильванияда, мисалы үчүн могу менин артымда турган мектеп, бул башталгыч класстардын мектеби деп эсептелет да. Биякта мектептер үчкө бөлүнөт. Башталгыч мектеп, биринчи класстан бешинчи класска чейин, алтыдан сегизге чейин ортоңку мектеп, анан кийин тогуздан он экиге чейин жогорку класстын мектеби деп аталат. Ошондуктан ар бир курактагы балдар бирин бири көрбөйт да. Мисалы үчүн башталгыч балдар өзүнчө окуйт, тиги ортоңкулар өзүнчө, баягы өспүрүмдөр кичинекей балдарга таасирин тийгизбейт дегендей, чоңдор өспүрүмдөргө таасирин тийгизбейт. Эми ушул мектепте менин балдарым деле окуган, могу менин аркамда турган мектепте. Билим берүүдө баа коюуда, тек ушу баа коюуда, мисалы үчүн ата энелердин чогулушу болгондо, ата эне ар бир мугалим ар бир ата энени жеке чакырат, 15 мүнөттөн жеке жолугушат, анан сенин балаңдын жетишкендиги же кемчилиги жөнүндө жеке айтып берет да. Жалпы чогулуш кылып алып, анан Баланчаев, сиздин балаңыз тигиндей, Түкүнчөев, о сиздики укмуш дебейт да, кемсинтүү деген жок. Ар бир бала менен, ар бир ата эне менен жеке жолугушат. Анан баа коюу системасында дагы бааны балдардын табилине мугалим коюп берет, ал бааны баланын ата энеси гана билет, бала гана билет. Бала даже керек болсо өзү дагы билбейт, бирок баланын ата энеси билет. Башка эч ким билбейт, ким канчага окуп атканын, 2 алып атабы, 5 алып атабы билбейт. Анан бул жакта система мындай, 2 же 3 же 5 коюлбайт. Бул жакта A, B, C, D, E, F деп баягы A'дан A'дан F'ке чейин коюлат да. F бул 1-2 дегенге татыктуу да. A болсо бул 5 плюска татыктуу. Анан кийин 100 балдык система менен эсептелет. Тесттер болгондо, мисалы үчүн жакшы окуган балдар 95, 98, 100 деген балл алышат да. Анан дагы айта кетким келет да, ушу биздин айрым Кыргызстандагы мектептер колдоно баштады дейт бул ыкманы. Мен эгер бул чын эле колдонулуп атса, мен абдан кубанычтамын да. Балким бул жеке менчик мектептер деби, же балким пилоттук түрдө болуп атабы. Бирок Америкада балага баа койгондо мугалимдер ошолордун дептерине, тесттерине балдардын бүт бардыгы карандаш менен жазышат, калем сап менен жазышат да. Ал калем сап менен бала кокус ката кетирип алса, калемдин башында өчүргүчү бар, ошону менен өчүрүп туруп, мугалим айтып коет, ай бул жерин ката болуп калды десе, ал өчүрүп туруп кайра оңдоп жазып коет да. Ошентип биздикиндей болуп, баланын дептерине былчыйтып, кызыл менен жазып, анан килейтип 2 деп коюп, анан 2 деп жазып, баланы кемсинтип, бала окугусу келбей, мектепти жек көрүп, ыйлап, тетрадин тытып, эмнеген катып жүрбөйт. Себеп дегенде анын психикасына залал тийген жок. Анан мугалимдер дагы өздөрүнүн баасын койгондо ошо акырын карандаш менен коюп, жашынакай кылып баланы шыктандырышат да. Анан негизи эле шыктандыруу менен ишешет. Мисалы үчүн артыбызда турган жерде мугалимдер наркы аянтчасы бар, кире бериш жерде балдарды киргизгенде баардыгы линияга туруп, анан класс класс болуп киришет да. Ал жактан тартууга уруксат болбогондуктан мен бул жерде турам. Бирок ар бир мугалим эшиктин алдына чыгып баланы тосуп алат. Ар бир баланы атынан билет, директор балдарды атынан билет да. Анан эртең менен келгенде эле, ой сен бүгүн аябай сонун кийинип алыптырсың, Азамат, настроениең жакшы экен деп шыктандырат да. Ошентип мугалим балага дос. Ошондуктан бала мугалимдин аябай жакын досу катары сезгендиктен жакшы окуганга умтулат да. Мугалим айтат, мен кээде ойлоп коем, мугалимдер ата энеге караганда дагы жакыныраак сезилип кетет да. Билим берүү тармагы заманга жараша өзгөрүп турушу керекпи? Деги эле билим берүү артта калып, ал эми билим алып жаткан адамдар өзүнүн аракети менен алдыга жылып жатышабы? Деги эле Кыргызстандагы билим берүү тармагы кайсыл деңгээлде калды деп биз суроо узатып ушул талкуу кылып атабыз. Ушул эле учурда билимге мамлекеттер кандай көңүл бурат деген биз суроо
салып атабыз. Анткени кайсы мамлекеттер кандай билимге мамиле кылса, ошондой билимдүү адамдарга, жанагындай сабаттуу адамдарга жетишип атат да. Улан, биз сизге чыга алып атабыз кайра эле Америкага. Мына Америка билим берүү системасы боюнча дүйнө жүзүндөгү эң мыкты өлкөлөрдүн катарына кирет, бирок алдыңкы эмес. Анткени алдыңкы орундарды Скандинавия, Азия өлкөлөрү алардын баары эле белгилүү да. Мисалы үчүн Япония алдыда турары. Ошол эле Корея, Түштүк Кореядагы бул билим берүү тармагында. Сиздер ошо эң башкы эмеге кирип аткан мамлекетте окуп атканда сиз эмнеге көңүл мындай буруп атасыздар да? Мына сиздин балаңыз мектепти бүтүп чыккандан кийин эмнеге жөндөмдүү болуп чыгып атат? Ооба, бул жерде мектеп системасы бөлүнөт деп атпаймынбы? Мисалы үчүн жогорку мектепке барганда 9-дан 12-класска чейин ошол жерде баланын жөндөмүнө жараша багытын аныктап туруп, анан ошого жараша кесиптик билимди дагы бере башташат. Мектепте алынган ошо 11-класта алынган билимдер мунун келечекте коллежге же университетке тапшырууга атайын жол ачат да. Ал жерден алынган кредиттер, кредит саат деп коет да баягы, ошолор кийин анын коллежге окуусуна чоң шарт ачып берет. Ошондуктан буларда мектеп жөн эле бир мектеп аттестаты алып бүтүп калуу эмес, чынында мындай жогорку билим алууга кадам шилтөө болуп эсептелет. Анан ошол жерден эле коллеждин предметтерин өтө башташат да. Анан мен жана бир кошумча айта кетким келет да. Алдыдагы коноктор айтып калбадыбы, мектепте мугалимдердин айлыгын көтөрүш керек, анан кийин көбүрөөк көңүл буруш керек депчи. Ушул багытта мисалы үчүн бул жакта жеке бизде Пенсильваниядагы система мындай да, атайын мектеп салыгы деген бар да. Анан сен жашаган аймакка жараша, мисалы үчүн аймагың орто болсо орто аймак, жакшы аймак, кымбат аймакта жашасаң ошол аймакка жараша салыктын өлчөмү да алынат да. Анан ар бир ошол аймакта жашаган жеке менчиктин ээси, бизнестин ээси ошол жерде салык төлөйт да. Кайсы бир өлчөмдө чоң эмес, бирок ошол салык ошол мектептерге гана жумшалат. Ошондуктан сиздер көргөндөй, бул менин артымда турган мектепте байкадыңарбы жокпу, сары автобус турат дейт мынакей. Ошол автобустар менен камсыздалган, мектептин ичиндеги жабдуулар толугу менен камсыздалган, жыл сайын тиги мектептин ремонтуна деп акча чогултмай жок. Бүт бардыгы ошол мектеп салыгынын эсебинен. Мен ойлоп коем, ошо жок дегенде, мисалы үчүн Тунгуч микрорайонунда бир 10,000 киши жашаса, 10,000 кишиден ар бирөөнүн 150 сомдон ай сайын салык алынып турса, ошол 74-нчү мектеп Тунгучтагы эң сонун болуп камсыздалып калмак. Мисалы үчүн да, ошондуктан ушуга окшогон нерселерди киргизсе жакшы болмок беле дейм да. Анткени сенин балаң барбы, жокпу, мектепте окуйбу, окубайбы, кажети жок, айырмасы жок, баары бир салыгын төлөшөт да. Ушул кичинекей мектеп үчүн, келечек үчүн деген мындай бир патриоттук сезимди козгой турган, келечекти ойлондо турган элдин баарлыгы кыйкырат, балдар биздин келечек, балдар биздин келечек деп. Келечек болсо келечек үчүн сен өзүңдүн жеке салымыңды сала тургандай ушул салык системасын түзүп койсо менимче эң сонун болот беле деген ой бар да менде. Бизде ушул ишеничтин аздыгы болуп атат да. Мисалы сиздин балдарыңыз мектепте канча убакытта мисалы үчүн окуйт сабагы, ошол эле учурда мынакей сиз айтып атасыз эч кандай акча чогултуулар болбойт депчи. Биз билим берүү системасында ушу акча чогултуу фонддор боюнча дагы ата энелер бир топ уюшуп алып азыркы күнгө чейин ошонун аягына чыга албай жатышат. Токтом министрликте токтом чыккан, ал эми директорлор башкача турмушта колдонушат да бунучу. Сиздин ушул оюңузду билгизгим келип атат да, канча сабак окушат балдарыңыз? Мына биз эфирге чыгып атканда полициялар коопсуздукту камсыз кылуу үчүн атайын келип туруп текшерип атышат, ким турат, эмне үчүн турат деп. Бул жерде бул коопсуздук системасы дагы абдан күчтүү түзүлгөн да. Эми мен ойлойм, биз эфирибиз бүткөнгө чейин булар бизге эч кандай суроо салышпайт деп. Биздин балдар эртең мененки саат 8-ден күндүзгү саат 3-кө чейин окушат. Саат 3-кө чейин анан сабактары негизи буларда чейрек жок, бирок жарым жыл, жарым жыл семестр болуп окушат да. Ошол семестрларда проекттер менен окушат, анан кийин сөзсүз түрдө айдын аягында тесттерлер жүрүп турат, анан кийин ошол жарым жылдын аягында чоң атайын биздики боюнча республикалык деп коет, ошондой республикалык тест болуп турат да. Башталгыч мектептер менен ортоңку мектептерде тесттер бул тек мектепке гана тиешелүү, ал эми жанагы жогорку high school деп коет, ошолордун тесттери бул коллежге ылайыкталган тесттер болуп эсептелет. Рахмат. Сиздин маанилүү маегиңизге абдан ыраазычылык билдиребиз. Анткени бизде ушул жерде эле билим берүү тармагында иштеп отурган эжелер дагы көрүп, биз дагы туура багытта баратып турабыз деп атат жеке мектептин өкүлү. Балдарыңызга окуусуна ийгилик, сизге дагы байланышка чыкканыңызга ыраазычылык билдиребиз. Жакшы, чоң рахмат. Рахмат. Эми биз мындан кийин дагы бир
өлкөлөр кандай билим берүүгө өзүнүн көңүлүн бурат? Канча мамлекет, канча бюджеттеги акчасын ким билим берүүгө, же болбосо кайсы тармактарга канчадан бөлөт деген инфографика атайын даярдаганбыз, ушуга көңүл бурсак. Билим берүүдө алдыңкы орунду Япония менен Түштүк Корея талашып келет. Бирок Корея Японияны салган инвестициясына карабай алдыда окуучулар 7 күн окушат. 2018 жылы Корея билим берүүгө 6 миллиард доллар жумшаган. Калкынын 97.9% билимдүү, анын 99% эркектер жана 96% аялдар түзөт. Япония технологияларды айкалыштырып дүйнөдө эң сапаттуу билимге ээ болушат. Анда терең үйрөтүү гана эмес, аны турмушта колдонуу тажрыйбасы дагы үйрөтүлөт. Былтыр Япония билим берүүгө 35.6 миллиард АКШ доллар коротушкан. Ал эми Сингапур билим берүүдө акчасын аябаган өлкө. Алар 12.7 миллиард Сингапур долларын сарташкан. Орусия калкынын 100% сабаттуу деп айткан менен билим берүүдө бизде эле проблемаларга дуушар болууда. Орустар билимге 663 миллиард рубль коротушкан. Ал эми Кыргызстан билим берүүдө 416 миллион АКШ доллары билим берүүгө жумшалат деп айтылган. Бул сиздер биз даярдаган инфографикага күбө болдуңуздар. Негизи мынакей Кыргызстанда билим берүү системасына жыл сайын мисалы окуу китептерин басууга 120 миллион сом бөлүнөт. Ошондой эле бюджеттен жанагы бүт система билим берүүгө канча бөлүнөрүн бул жерден инфографикадан көрдүңүздөр го. Бул жетиштүүбү? Албетте жетишсиз. Эң оболу ошол биз биринчи мектептин өзүн моделин тандап алышыбыз керек болуп атат да. Биздин модель мындай динамикалуу модель болуш керек да мектептикичи. Мындай бир токтоп калган эмес, динамикалуу. Баланын өсүшүнө ылайыкталып, өзгөрүлүп тура турган мектеп ошондой болуш керек өзү. Мына Япония деп айтып атпайбы? Корея, алардын мектептери дал ошол баланын өнүгү. Мисалы үчүн агрардык коом болгон, агрардык доор болгон. Анан кийин индустриалдык доор болду. Анан кийин маалымат доор болду. Анан кийин азыр концептуалдык доор деп кетип атабыз. Ар бир доордогу төрөлгөн бала мурунку доордогу бала менен дал келбейт. Психологиялык жагынан дагы, социалдык жагынан дагы, физиологиялык жактан дагы айырмаланып турат. А биздин мектептеги мына азыр изилдеп эмгектерди жазып атышпайбы? Алар 70-80 индустриалдык коомдогу психологиялык изилдөөлөргө негиздеп атышат. А бала азыр таптакыр башка. Арсендин да азыр психологиясы таптакыр башка. Ал индустриалдык коомдогу баланын ой жүгүртүүсү эмес да. Арсендей балдарды мисалы үчүн убагында сиз жана жакшы бир кеп айттыңыз. Бул Кыргызстандын интеллектуалдык байлыктары депчи балдарыбыз. Балдарыбыздын ушу байлыктарын дагы убагында колдоно албай калсак, булар дагы бир жаман энергиясы ашып ташып турган нерсе балдар да. Туура багыттабасак жаман жакка өзгөрүп кетиши мүмкүн да. Негизи ошон үчүн биз сиздерге кандай билим берүүдө мисалы жеке менчик мектептерге өтүшүбүз керекпи же мамлекеттик мектептердин бүт системасын алып чыгууга кудурети жетеби? Биздин азыркы учурда билим берүү тармагында бизде биздин билим берүү системабызды мындай бирдиктүү караш керек экен да. Мына дүйнөлүк практиканы караңыз. Бала бакчадан баштап жогорку окуу жайга чейин бир система болуп атпайбы? Жана эле айтты 11-12 класстагы тест коллежге ылайыкталган деп атпайбы? Көрдүңүзбү канчалык байланыш? Тиги жакта бала билет, мынау жерде мен мынау тестти мынчага тапшырсам, мынау жерге өтө алам коллежге депчи. Ушул сыяктуу бул динамикалык модель деп атканым ошол. Баланын ар бир этаптагы өнүгүүсүнө дал келип турушу керек. Биз азыр окуучулардын көйгөйүн, билим берүүсүн талкуулап атабыз, бирок бизде баарыбыз окуучу эмесби, бир гана Арсен окуучу студиябызда. Ошондуктан мен Арсенге түзмө-түз кайрылгым келет. Арсен, сиз буга чейин жеке мектепке өткөнгө чейин жалпы эле билим берүү мектебинде окугансыз да? Ооба. Ошол жерде окуп атканда сизге кайсы предметтер жакчы эле, кайсы сабактарды кызыгуу менен окучу элеңиз, кайсы сабактарды ыкшоолук кылып бунун кереги жок деп өзүңүзчө өз алдыңызча ойлончу элеңиз да? Мага негизи ушу математика сыяктуу сабактар жагат, химия, физика, биология деген сабактар да жагат. Тарых дагы жакшы окуучумун, бирок мага ушу информация эски болгондо, мисалы ICT IT же программ сабактын аты
Жок, ICT-ні, қанша қырышаны өлі, ICT информатика, информатика салығы, информациясы ескі олғанда, біз шу салақта, біз жаланғына кассеталарды үйренгіміз, шо китепті дағы ескі олчу, ақта информациясы ең күшті, азыр флешка 512 мегабайт деп жазылған жақшы өместі, информация ескі олған кен. Сиз ошондо мисалы үчүн информатикадан сизде берип атат, техникасы да эски, флешка болсо 5 гигабайт отас. А ушул эле учурда сиз башка гаджеттерди колдонуп, андан терең программаларга киришесиз да, ошол эле убакта. Ооба, албетте, анткени ушу информация, китептеги информация эски болсо, биз кактан билебиз. Ошон үчүн мен дополнительно телефон интернеттен да карайм. А дагы азыр мисалы үчүн сиз жалпы билим берүүдөн жеке мектепке өттүңүз да, мисалы үчүн ошондо айырмачылыкты сиз сезип атасызбы же сезген жоксузбу? Жеке окуучу катары кандай барып атасыз мектепке? Аябай, ушу көп айырмачылык бар экен, анткени ушу мектептен мен 8:00 турам да, өзүнүн мектебинин автобусу келет, бизди алып кетет да, кайта мектепке алып барат. Биз ошондо 10 саат окуйбуз мектепте. Актын жалаңына окубай, бизге эс алуу үчүн убакыт берилет. Бизге 3 маал тамак беришет, жана кайта мектептен үйгө алып барышат. Ошондо сизге бул жеке мектепте окуганыңыз жаккан экен да, аны ушундан тышкары мынанки дагы суроо берейин деп атам да, балдарды мисалы үчүн сиздин досторуңуз дагы жеке мектепке өткөндө жалпы билим берүүдө калган мектепте балдар дагы кызыгып сиздин досторуңуз, мурдагы досторуңуз сурайбы? Биз дагы ушинтип өнүгүп өскүбүз келет, мындай биздин мектепте программалар мындай болсо деп, же андай сүйлөшпөйсүздөрбү? Сиздер эмне жөнүндө сүйлөшөсүздөр? Негизи алар дагы ушундай мектепке окуш келет, анткени жаңы мектептерге окуш келет. Рахмат сизге. Ушул эле учурда биз жакшылыкка кайрылгыбыз келип атат. Жакшылык мырза, айтсаңыз, деги эле балдарды, мисалы үчүн сиз бул берип аткан билимдериңиз кошумча билимдер да, ушуктандырып, ар бир мектептерден келет, ар кандай социалдык баягы деңгээлдеги балдар, алар бир шыктанып, же болбосо ийгилик жаратып, ушундай бир өзгөрүүлөр болобу сиздердин менталдык арифметика менен? Машыккандан кийин абдан жакшы суроо сурадыңыз. Мына ушул 3 жыл аралыгында бизге келген балдардын 98% негизи троечник болуп келген балдарды айтайын, 98% аз бүгүнкү күндө отличниктер. Себеби дегенде аларга биз сабакты кандай окулуш керек, сөз жогоруда айтканы сиз айткандай стимул кандай болуш керек экенин, мисалы эгер жакшы окусаңар мектептен бир гана менталдык арифметикадан эмес, менталдык арифметиканы үйрөнгөндөн кийин силер мектептен да отличник болсоңор, мисалы кийинки жылы ноябрда Германияда же Турцияда же Японияда чемпионат бар, мен силерге ошого алып барам деген сыяктуу стимулдарды кылып, ар бири менен жекеме жеке жана ошол эле убакта ата энеси менен да жекеме жеке иштегенде ошо балдардан жыйынтык чыгып, мектепте учурда 98-99% отличниктер чыкты. Муну эме ишенүү менен айта алам. Андан сырткары ошол эле балдардын классташтары ата энелер балдарын жетелеп келип атат бизге. Мен ушул классташым былтыр эле троечник болчу экен, быйыл отличник болуп кетиптир, себеби силер да окуйт экен деп, биздин да баланы отличник кылып бергилечи деп. Бирок албетте ата энелерди дагы көп иштеш керек. Балдар мисалы мен мектептеги директорлорго, жалпы мен мамлекеттик мекемедеги мектептеги директорлорунан, мугалимдерден суранарым, бир гана балдар менен эмес, ата энелер менен көбүрөөк иштеш керек. Себеби дегенде биз ата энелер бир гана материалдык жактан баланы камсыздоо менен алек болуп, балага болгон ал менен чогуу убакыт өткөзүү, ага көңүл буруу деген нерсени унутуп калышты да. Мен ойлойм, бул ата энелер бүгүн аябай чоң жаңылыштык кылып атат. Бүгүн балага көңүл бурулбаса, эртең жашооңордо чоң банкроттукка учурап калышыңар толук ыктымал. Ошон үчүн ар бир ата эне менен директорлор иштеш керек. Андан сыртка эң баса белгилеп кете турчу нерсе, бизде мамлекеттик мектептерде психологдор иштебейт. Балдарда бир проблемасы көйгөй болсо, үйдө ата энеси менен же апасы менен атасы менен же үйдө негизи эле миграцияга чыгып кеткен ата энелер бар, ошону чоң апа же туугандарын алып калган балдар ошо өзү көйгөйүн барып айтып бере турчу, ошо менен иштеше турчу психологдор керек. Анын жеке купуялык сырларын эч кимге жайтыйбеген мындай мыкты адистештирилген психологдор керек деп ойлойм. Рахмат сизге. Ушул эле учурда биз Салкын Эжеге кайрылгыбыз келип атат. Салкын Эже, сиздерде мисалы үчүн балдарды шыктандыруу боюнча программаларды иштетип атасыз да, ошондо сиздерге эгерде жалпы билим берүүдө жетишпей жаткан бала келсе, канча убакытта башка балдар менен жетишип кошулуп кете алат?
Бул эми эң биринчи кезекте ошол баланын өзүнүн өзгөчөлүгүнө, психологиялык өзгөчөлүгүнө байланыштуу, бирок мен азыр жакшылыкка толук кандуу кошулам. Буга чейин Улан мырзанын айтканына да кошулам. Эң биринчи балага жагымдуу маанай болуш керек. Биз ушул жанагы азыр айтып кетти, Американын окуу системасында балдарга карата гумандуу мамиле, гумандуу педагогика деген эң биринчи кезекте болуш керек. Себеби балада качан мугалимге болгон ишеним пайда болот, качан гана ага мээрим, сүйүү мамилеси жетиштүү болгондо. Кээде кээ бир учурлар болот, ата эне дагы ошол баланын мугалимге болгон ишениминин терең экендигин көргөндөн кийин баладагы өзгөрүүнү байкайт. Баланы урушпай этпей деле ага ишенүү менен кайсыдыр бир жеринде бир көйгөйлөр болсо жакындан жанынан жардам бере алганда стимул көрсөтүү менен билим сапатын көтөрүүгө болот. Буну мен айта албайм, бир жылдын ичинде, эки айдын ичинде, бирок өзгөрүүлөрдү ата эне байкап анан акырын бизге ыраазычылык билдирген учурлар көп эле болуп атат. Себеби бул жерде эми эң биринчи кезекте мен жана айтылып кетти, жакшылыктын оюнда да айтылды, бир да бала таланты жок болбойт. Болгону ошол талантты байкай билген педагог болуш керек, байкай билген ата эне болуш керек. Ата эне бала педагогдун ортосундагы мамиле жакындан болгондо гана анан кийин баладагы ошол өзгөчөлүктү андан ары өстүрүүгө болот, өнүктүрүүгө болот да. Албетте бизде мыкты адистер бар. Азыр эле ошол айтып кеткен биздин Асылбек Жоданбеков агайыбыз бизде келип ошол кесипке багыттоо боюнча балдар менен 2 жылдан бери иштешип жүрөт. Бул эң биринчи кезекте ошол балдардын келечекке болгон ишенимин арттырууда, өзүнүн келечектеги кесибин тандоого абдан жакшы иштер жүргүзүлүп атат. Андан тышкары мен азыр жакшылыктын айтканына да кошулуп кетет элем, эч качан чектөө кылбаш керек. Баладагы кайсы жөндөмдүүлүк бар болсо ошону өнүктүрүү үчүн мектеп болгон шартын түзүп бергенге аракет кылат. Менчик мектептердин бир өзгөчөлүгү бул жерде каражат ата эне тарабынан каржылангандыктан убакыттын кенен болгондугунан мүмкүнчүлүктөр чоң. Маселен бизде түштөн кийинки убакыт дээрлик бардык ийримдер каралганда, ийримдердин ичинде сабак катары киргизилген ушул менталдык арифметика 3 жылдан бери киргизилген. Дээрлик башталгыч класстын окуучулары былтыркы окуу жылында 220 бала болсо, быйылкы жылы 266 бала окуп атат. Ал адегенде биз деле, биз үчүн дагы менталдык арифметика жаңылык болгон. Канчалык деңгээлде анын эффектиси болорун биз изилдеп 1 жыл киргизгенден кийин көрдүк. Чындыгында эле 1-класста окуган окуучу тез убакыттын ичинде алуу кошуу эсептерин ушунчалык ылдамдык менен өзүнөн жогорку жаштагы 3-4 класста окуган балдардан дагы тез чыгаргандыгын көрдүк. Жана ошол эффективдүүлүгүн байкагандан кийин биз кадимкидей эле предмет катары киргизгенбиз. Азыр чындыгында ошол менталдык арифметиканын бир нече деңгээлдеги программаларын 1-2, 3-4 класстын балдары аткарып ийгиликке жетишип атабыз. Келечекте биз дагы ушул жакшынакай Арсендей болгон чемпиондор чыгат деген чоң ишеничибиз бар. Эң негизгиси ошол балдардын кызыгуусун байкап, көрүп, талантынын өнүгүшүнө бир эле билимге эле баса белгилей бербей, басымды кое бербей, ар тараптан өнүгүшүнө мүмкүнчүлүктү түзүп бергенге аракет кылыш керек. Анан албетте бала сөзсүз эле математик болуп чыкпайт же журналист болуп чыкпайт, ал келечекте балким өзүнүн чыгармачылык жактан дагы өзүнүн ордун тапкан таланттуу бала болуп чыгышы толук ыктымал. Ошондуктан чек койбош керек. Салкын эже, сизге рахмат. Мына Салкын эже айтып атпайбы, жеке мектепте менталдык арифметика бергенден кийин өсүү пайда болду депчи, балдарда өсүү болду деп. Жакшылык мырза, ушуну мамлекеттик деңгээлде, республикалык деңгээлде билим берүү системасына киргизүү боюнча уштарыңыз менен кайрылдыңызбы? Жакшы суроо болду. Негизи билим берүү системасы жана жогоруда айткан себеби да ошол болчу, толугу менен өзгөрүш керек деп. Анткени бизде көбүнчө министрликте отургандар эски муунун өкүлдөрү муну менталдык арифметиканын жаңы нерсени, бул балдарга керексиз деп эсептейт. Көбүнчөсү киргизүү боюнча сунуштар болгон, албетте көп эле жолу болгон, бирок алар эч кандай кабыл ала алышпайт. Бул нерсени алар кабыл алыш үчүн алар кайрадан жаңыдан төрөлүш керек да, аларга мүмкүн эмес. Башка өлкөлөр кандай колдонуп атат? Мисалы мен өзүм Япония өлкөсүндө болуп келдим. Япония өлкөсүндө бул мектеп программасына кирген, ошол эле Монголия
Монголия өлкөсүндө болуп келди. Монголияда да мектеп программасына кирген жана учурда Монголия өлкөсү ушу Орто Азия өлкөлөрүндө, подсоветтик өлкөлөрдө билим берүү тармагында биринчи орунда. Муну ишеним менен айта алам. Себеби дегенде Россиядагы мугалимдер учурда Монголияга иштеп жатат. Себеби дегенде ал жакта айлык акы жогору жана билим берүүнүн системасы акыркы 5 жыл аралыгында алар толук өзгөрткөнгө жетишти. Президенттин келишүүсү менен бул нерсени баягы жаңы адамдар, жаңы ойлонгон, башкача ойлонгон адамдар гана бул нерселерди киргизе алат го деп ойлойм. Азыркылар канчалык мажбурлап эле киргизбесең, башка мындай жакшы жол менен киргизүүгө мүмкүн эмес. Сиз ушуга ишенесизби? Эгер биздин билим берүү системасын түп тамырынан өзгөртүп, жаңы системаны алып келиш керек дегенге, же бизде бул ишке ашпаган куруу кыялдай болуп калып кала береби? Менин жеке пикиримде жанагы менталдык арифметика сыяктуу инновациялык билимдерди мектепке азыркы мына азыр биз өзгөртөбүз деп аткан мазмунга киргизишибиз керек. Бир эле менталдык арифметика эмес, толгон токой башка дагы инновациялык эмнелерди сунуштай келеңиз ошондо. Мисалы үчүн биринчи кезекте жанагы предметтерди интегралдаштырып бири бири менен байланыштырганда дагы көп ошол менталдык арифметика сыяктуу нерселер чыгат да. Бизде предмет аралык байланыш деп коет, а чындыгында интеграция менен предмет аралык байланыштын экөөнүн эки башка нэмеси бар да, функциясы, аткара турган жумушу. Ушул жерде биз жөн эле жазып коюп, аны ишке ашыра турган жагы калып калып атат да. Механизми. Механизми калып калып атат. Анан дагы жанагы баалоо боюнча сөз болуп кетпедиби? Баланы баалоо боюнча. Баланы баалоо. Бизде 5 алгандан кийин бала ал материалга кайра кайрылбайт. Болду, ал 5 алып койду болду. Же болбосо 3 коюп койдуңбу болду, ал материалга 4-5 алайын деп кайра кайрылбайт. Мен ошону билип алайын, мага керек. Анткени биздеги берилип аткан материалдардын басымдуу көпчүлүгү бул азыркы учурдагы баланын талабына жооп бербейт. Анан жана мектептерде тиги соткаларды алып коюш керек, окуучулардан алып коюш керек дейт. Ал традициялык мугалимдин талабы. Традиция болуп калганда ал мешайт этпеш керек, бор менен эмеден башка нерсе болбош керек. Алып сылаш керек деп атпайбы? Мен сунуш кылам. Ошол сотка менен сотка аркылуу балага сен бербейсиңби билимди? Гаджеттерди колдонуп. Ошол жерге сен бербейсиңби жана бере турган материалыңды бербейсиңби? Бирок бизде методикалары барбы? Бизде ушул эле менталдык арифметиканы эгер жалпы республикага киргизсек, аны окутуучу мугалимдер барбы? Даярдаш керек. Даярдаа канча убакыт кетет? Биз баягы эле пароздун аркасында чуркап калып атабызбы? Биз азыр Кыргыз Билим Берүү Академиясы менталдык арифметика боюнча мына Кытайда, Монголиядан келген адистер менен биз жер жерлерде мугалимдерди даярдоого катышып атабыз. Ошонун жалпы методикасын алып чыгып, мындай мугалимди кандай даярдаш керек экенин алып чыгып, биз вуздарга педагогдорду, педагог кадрларды даярдаган вуздарга сунуш кылайлы деп атабыз. Керек болсо аны киргизиш керек. Кептин баардыгы мугалим жоопкерчиликти албай атпайбы? Мугалим жоопкерчилик ала тургандай шарт түзүлбөй атат. Мугалим китеп менен чектелип калат деп жана башында айтпадымбы? Мугалим азыр эмне үчүн окуучуларыңыздын билими начар, ментальный арифметика же башка олимпиадаларга катышпайт десе эмне деп атат? Китеп начар, программа начар, өзү начар эмес да. А бирок мугалимде да түйшүк көп болуп, жоопкерчилик дагы баягы жүктөлүп, көп эле ашыкча жоопкерчиликтер жүктөлүп, мугалимде ошол мындай кысып коюп аткан жокпу биздин мугалимдерибизди? Эми караңыз, Лейлектин бир капчыгайында Мадаменов Капыр деген агайдын мектеби бар. Эми Бишкектин мектебин караңыз. Ошол жерде 62 окуучусу мединститутка бюджетке кирип атат. Ооба. Орус тилинен олимпиаданы жеңип атат. Жеңүүчүсү болуп атат. Алардын шарты менен булардын шарты же аларга башка жактан акча келип атабы? Кептин баардыгы ошол мисалы үчүн Мадаменовго окшогон мугалимдерди эме директорлорду, таланттуу директорлорду колдош керек болуп атпайбы? Бишкекте ошондой таланттуу директорлор көп чыкпай, тескерисинче бизде директорлор акча чогултуу же болбосо фонддогу акчалар менен ушу акыркы жылдары интригага байланышып калды. Негизи биздин программабыздын талкуубуздун аяктарына аз эле убакыт калгандыктан биз жыйынтыктоочу сөз берели дедик элек да. Биз негизи ушул система өзгөрүп
көрбөсө, билим берүү тармагы ушул боюнча кала берсе 2030 жылга чейин жазылган базистик программа менен кетебиз десе эмне кылышыбыз керек? Сиздер ар кимиңиздер өзүңүздөрдүн мындай жыйынтыктоочу сөздөрүңүздөрдү билдирсеңиз, салкын эче сизде баштасак. Мен азыр агайдын айрым бир ойлоруна каршы ой айтат элем. Себеби дегенде бүгүнкү күндө мугалимдер начар деген ойдон алысмын. Биринчи кезекте мугалимдер булар авангард. Кандай болгон күндө дагы ооба начар мугалимдерди такыр жок деп айта албайбыз. Бирок билим берүү системасында ошол азыркы айтып аткан өз агай өз деле айтты. Таптакыр туура келбеген замандан артта калган программалар, эски китептер, азыр мынакей улуубуз айтып кетти, IT системасы боюнча бир материал карайын десем, эшикте таптакыр башка заман, китептин ичинде артта калган заман деп. Анан ошондойго карабай муз жаргыч болуп өздөрүнүн демилгеси менен эң сонун жеке автордук бир программанын негизинде интегралдаштырылып азыркы айткан багытта иштеп аткандагы мугалимдер жок эмес. Мен ойлойм, кыскача айтсаңыз оюңузду биздин программа жыйынтыктап жатат. Эң негизгиси мен ойлойм, эң биринчи кезекте демилгелүү мугалимдерди сөзсүз түрдө колдош керек. Рахмат. Ошондой эле Жакшылык мырза, сизден бир кыска. Мен да агайга каршымын. Мугалимдерге мамлекет тарабынан шарттар түзүлүш керек, айлыктары көтөрүлүш керек. Жана бир класста 55-60 бала эмес, бир класста максимум 20 бала окутканда гана жыйынтык көргөзөт. Мугалимдер бүгүнкү күнү Кыргызстандын чыныгы патриоттору. Силерге рахмат мугалимдер. Рахмат. Сиздин да жыйынтыктоочу сөзүңүздү уксак. Мен мугалимдерди начар деп аткан жок. Мугалимдерге жоопкерчиликти бербейт агыз. Мугалимдер жоопкерчиликти алса, мына мен жана таланттуу баланы тааный тургандай болуп жоопкерчиликти алса дегенди айтып атам да. Программа стандарттар укмуш дегенде мен алысмын. Анан мен өзүм жыйынтыктоочу сөзүмдө Абылгазиев, премьер-министр Абылгазиевдин акыркы кеңешмесинде айткан сөзүн колдойт элем да. Ал айтып атат, биз билим берүү адам ресурсуна басым жасашыбыз керек. Башка өлкөлөрдөн айырмаланып биз адам ресурсуна көбүрөөк каржылашыбыз керек дегенди айткан колдойт элем да. Премьер-министр өкмөт башчынын айткан сөзү жөн гана сөз боюнча калбай ишке өтүш үчүн биз дагы каалайбыз. Ушул талкуубузду жыйынтыктап жатып сиздерге эфирге келип бергениңиздерге баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Билим берүү ийне менен кудук каскандай дегендей, ар бир баланын билимдүү, илимдүү болушуна ата эне дагы, мектеп дагы, мамлекет дагы баардыгы бирде иштегенде мамлекет келечектин татыктуу ээлерине ээ болушат. Саламатта калыңыздар.